Ассалому алейкум, урматтуу «Күн желеси» каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Сиздер назар салып карап туруңуздар, экран астында көрүнүп турган кунан сатыкка коюлду. Сиздер назар салып карап туруңуздар. Азыр мен бул кунан боюнча маалыматтарды сураймын. Боюнун бийиктигин көрүп турасыздар, дене мүчөсүн дагы сиздер көрүп турасыздар. Кандай, жактыбы? Эти качып турат экен, малга минилиптир. Негизи минге экен, ал бул жака салып көрбөптүр. Бул кунан азыр эскирип калды дагы, темный көрүнөт. Жакыныраак барайын, туяктарын, буттарын көрсөтөйүн, билектерин, казыктарын. Бакайы да узун экен, а, көрдүңүздөрбү? Казыктар да катуу кармап коет экен. Артында көрүп коюңуздар, бойдон бар экен да. Бул бойдон айландырып коюңузчу бир эки. Эми жакшылап жемдеп, карап, тарбияны берсеңиздер, субагай чоң жылкы болот окшойт. Жакшы экен. Бул полукровка экен, Чүйдүн жылкысы. Кандай кунан, майга бышты болот экен. Буюрса, 2,5 жашта экен да, майга барып бышты болот экен. О, кунан жазга бышты. Кандай, туугандар, эми караңгы кирип кеткен үчүн жетишпей калдык, кечирим сурайбыз. Бирок жактыбы сиздерге? Түктүн жиптери жок буя. Охо, мына баасы, туугандар, баасы 250 000 сом кеми бар дейт. Сүйлөшүп коюңуздар. Жетишесиздерби, жетишпейсиздерби, эми тезирээк аракет кылыңыздар. Караңгы көрүнүп калат, бул жактан караңгы көрүнүп калат экен да. О, машинанын чырагы алып өтсөк болобу? Баасы канча? Баасы 250 000 сом экен. Жип барбы? Шпагат. Кандай, жактуу сиздерге? Могу жарга жете эле берип коюңчу. Жана Кала Тоодогу шеройго окшоттуңуздар, туугандар, мүчөлөрү, бойлору. О, мына, мынауга, мынауга. Жарга деген. Азыр ээси тиякта жүрөт, бошобой жатат да, мына бука карапчы. Анан иним, ушуну тартып берип кой, сатайын. Карай турган адам жок болуп калып атат, башка жака кетип калатам өзүм дегенден сатылат экен, туугандар. Өзү сатып алган экен, жакшы жердин, жакшы бээн, жакшы айгырдын баласы болгон дейт. 250 000 сом.